Assalamu alaikum dostlar, саламатсыздарбы? Бұл Шахызында мавзолейі, мына бардық Темури задалардың бардығы балачықалар, туғандары, жана мамлекеттік қызматта жүрген бардық ушул доордагы тарихи личносттардын бардығын күмбөздөрү ушул жерде мүрдөлөрү бар. Туғандары, неберелери, жана Темурилер мамлекетинин империясынын бардык кызматкерлери жана негизги исламды ушул жерге жайылткан авлиялар жана ар түрдүү диндин кызматкерлери дагы ушул жерге Шахезинде комплекске коюлган. Бүгүнкү күндө бул туристтик жер, ыйык жер. Куран окуп мусулмандар дуа кылат, андан сырткары көптөгөн Европа же башка жерлерден келгендер ушул тарых менен кызыккандар көрүп ушул жерди сейил жерге айлантылган, мамлекет тарабынан коргоого алынган бардыгы. Анан пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламдын жээндери Хусам ибн Аббас дагы ушул жерге коюлган. Амир Темурдун, Тамерландын досу Амир Хусайн негизги мамлекетти түптөп аткан учурдагы шериги болгон. Анан мындай ар түрдүү пасториялды көрүнүп Самаркандтын көрүнүшү мына. Тарихи жерлер негизи Биби ханым күмбөзү көрүп атасыңар. Бардык мемориал комплекстерде болуп кайтып атабыз. Самарканд билесиңер тарихи жер, өтө тарых бүт бардык жерлерин сактап калган. Бул жер курук жер болгондуктан мына имараттардагы эскиден ошол мамлекетчилдик сезим менен келгендиктен ушул бардыгы сакталып калган. Кылымдар бою бул жерде ушул негизги Өзбекстанды негизин түзгөн мамлекеттердин тарыхы жана тарихи мындай фактылары, жерлери сакталып калган. Бүгүнгө чейин дагы мына мамлекет коргоого алып бардыгын сактап, туристтер жана башка тарых менен кызыккан адамдар болсо туристтери көрсөтүп, зыярат кылганга уруксат берген. Мына ажайып тепкич көрүп атасыңар. Керемет тепкич деп аталат. Биз дагы мына 3 күн бою Самарканд, Өзбекстан көп жерлерин айланып жүрабыз. Жүрүп мына Самаркандтан бүгүн зыяратыбыз аягына чыгып атат. Акыркы келген жерибиз Шахезинде комплекси. Мына Куран окуп дуа кылынат бул жерлерде. Мына молдеке отурат. Жана билеттери ички жерлерге 5000 сом, Өзбек сому. Ар түрдүү окуучулар жана окуу жерлеринен келип, тарых менен кызыгып, тарых жөнүндө айтып, ушундай патриоттуулук сезимин берип тарбиялайт бул жерде. Анан бардыгы ушул жерлерди ыйык сактап, сактаганга аракет кылат. Ушул сезимди пайда кылуу жолунда идеологиялык курал катары же болбосо ушундай бир идеологиялык башат катары пайдаланат бул жерлер. Мына достор, ушул мамлекеттүүлүк сезимин уткузуп алардын ошо түшүнүктөрүгө. Ахмат аке бар жок жакшыбы? Жайында. Ахмат аке чогуу бизди алып жүрөт. Канча күндөн бери эле мына өзү маданияттан болот, Бүргөндүгө жакын жерде жашайт.
бардыгыбызды бүгүн алып келип, мына 3 күндөн бери эле эми сапарыбыз аягына чыгып кетип атабыз. Элдер көп. Биз эртерээк келип, мына таанышып чыктык бүт жерди. Мына туристтер келип атат. Мына ар түрдүү жерден туристтер. Hello. Where are you from? Germany. Немистер экен мына. Ай. Немистер экен мына бардыгы. Шунда Австрия, Германия, Америкадан келгендер ушундай бардыгы. Мына биз үй бүлө менен келдик, мына атам менен бардыгы жайында достор. Ушул жерден менин аягына чыкты. Кетип атабыз. Достор, көрүшкөнчө, Кыргызстанда көрүшкөнчө. Бул Самарканд.